Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Мен сиздерге азыр ушул дөңчөдө жайгашкан сөөл жыландарды тартып көрсөтөйүн деп турам. Мына момундай болгон сөөл жыландар. Бул жерлерде бир аз эле бар окшойт. Бул жерде жок экен, бул жерде да жок экен. Башка тарабын көрсөтөйүн. Могул тарапта ээси казып бизге көрсөтүп жатат. Мына моундай болгон сөөл жыландар сиздерге көрүнүп атса керек. Жакындатайын, көрүнүп атабы сиздерге? Башка тарабын да казсаңыз, мынакей, ушундай болгон сөөл жыландар. Кээ бирки жерлеринде жоктугу бул азыркы учурда кээ бирки көпчүлүк айылдарда, балким, кээ бирки айылдарда суук түшүп калганына байланыштуу сөөл жыландар дагы азык түлүк албай калгандыктан качып кетишиптир, качып кеткен сыяктуу. А бул жерлерде моундай, өзүңүздөр көрүп тургандай, толтура жыш эле жайгашкан, жайнап эле турат. Моундай жайнап эле турат азыр бул жерде дагы. Сиздерге көрүнүп атса керек жакшы эле. Мына моундай, мынакей. Ээсинин айтуусу боюнча, бул сөөл жыландарды өзүм карап, өзүм багып жаттым дейт. Азыркы учурда бул сөөл жыландарды сатыкка коюп жатат. 1 килограммы 100 сомдон сатып атат экен. Эгерде көп ала турган алуучулардан болсо, өзүм айткан баадан бир аз түшүп берем дейт. Мына ушундай болгон сөөл жыландар экен. Моундай ушундай кыкта жайгашкан экен ушундай кылып. Эгер алам деген көрөрмандар болсо, кызыккандар болсо, менин номерин комментарийге калтырып коем. Өздөрүнүн ээсине чалып байланышып, толук маалымат ала алсаңыздар болот.